23-февраль, бул майрам жалпы мырзалардын майрамы деп белгиленип келет. Анан баягы жылда эле белектерди алам, көп алам чындыгында. Анан бул белекти алсам экен деп айта албайт экенмин, себеби кичинекей белек болобу, чоң белек болобу, аны чын жүрөгүм менен берет, ошондуктан баарын бирдей кабыл алам. Анан өзгөчө бул азыр ошо аскерде кызмат кылып жүргөн бир туугандардын майрамы десем, көбүрөөк ошолор тараптардын майрамы, мекенин коргоп жүргөн бир туугандардын майрамы десем болот. Шылтоо менен жалпы мырзалардын майрамы деп коюшат. Ошондуктан мен дагы учурдан пайдаланып, жалпы ата мекенге кызмат кылып жүргөн эр жигиттерди бүгүнкү майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бар болуңуздар, сиздерге ошого патриот инсандар көп болсун демекчимин. Жана ошондой эле жалпы аталарды, агаларды, инилерди, байкелерди, досторду, баарыңыздарды майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, мен, Данияр Эрматов.